саламаттыгы. Мен сизди жакшы көрөм. Алейкум ассалам, кандайсың? Мен да сени жакшы көрөм да. Учурашалыбы? А. Кантип учурашабыз? Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсың, жакшыбы? Ооба. Мына баласынан ошо биз бардыгыбыз тең Бектурбай экен болуп Ошко келип калдык эми. Чайлашабызбы? Ооба. Каяктан? Үйдөн. Үйгө чакырасыңбы? Ооба. А эмне кой соесуңбу же уйбу? Эмне соесуң? Тоок. Тоокпу? Кандайсыз? Жакшы, кандайсың? Жакшы. Кандай келип алдыңыз? Ой, сонун келдим да, жакшы келип алдым. Ош жакшы экенби? Ош укмуш, мен келген сайын ошту мактап кетем да, аябай жакшы. Кандайсың? Жакшы. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшы жүрөсүңбү? Ооба. Бардыгы жакшыбы? Жакшы. Тынчпы? Ооба. Эмне кемчилик болуп атат? Кемчилик? Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, кандайсың бөбөгүм? Жакшы. Жакшыбы кам? Ооба. Тынчпы баары? Ооба. Ден соолук кантип атат? Жакшы. Жүгүрүп атабы ден соолук? Ооба. Тынбай атабы? Ооба. Же эмне жумуш кылып атасың? Кайда иштеп атасың? Эмне садикте. Ассаламу алейкум, жигиттин гүлү. Ассаламу алейкум. Кандайсың, жакшыбы? Жакшы. Тынччылык элеби? Тынччылык. Эмне болду? Болгон жок. Ыйлашуудай болгон жоксуңбу? Жок. Кынча эле бар, э? Ооба. Ассаламу алейкум, жигиттин гүлү. Алейкум ассалам. Кандай жүрөсүң? Жакшы. Атаң кыйнап келдиби сени? Жок. Өз ыктыярың менен эле келдиңби? Ооба. Айлита, бүгүн эмне майрам бул? Бүгүн Самат байкам келгени майрам. Охо, майрам болуп атабы эшикте, э? Ооба. Канчадасың сен? Канчадам? Укам менен бир, акам менен эки, бир акам менен үч, мен менен төрт. Атың ким? Милана. Милана. Канчадасың, Милана? Алты. Алтыдасың, э? Атың ким? Мамадазов Рамазан. Кайтыр. Ким? Мамадазов Рамазан. Аяна ошто эң күчтүү кыздардан экен деп уктум го. Ошо чынбы? Чын. Эмнелиги менен күчтүүсүң? Эмне кылып күчтүү болосуң? Күчтүү деген жакшы билим алат. Анан жакшы тарбия алат. Жакшы билимдүү болот. Атың ким? Тембаева Салиха Хуштебековна. Алиуи, канчада соң? Беш жаштамын. Оо, окей. Ливани тинтун комфорда. Лиз? Оштамын. Окей, оштансың. Good luck. Мен сизди күндө эле телевизорду көрөм го. Окей, Лиз Куинт Кануин. Вес? Охо, каш күчтүү экен, э? Рахмат. Абдан сулуу кыз экенсиң, э? Рахмат. Сиз эмне деп атасыз? Түшүнбөй атам, Самат байке. Мен ушинтип кээде англисче сүйлөп турам да. Англисче эмес мындай. Өзүм бир чыгарып алган тил бар да. Сен жаман тентексиң, э? Жок. Жок, мен телевизордон көрбөдүмбү сени? Алдаба. Сен үйдөн тентек кыласың. Тентек кылбайм. Мен сени телевизордон көргөм, үйүңдө тентек кылып жүргөнүңдү. Сен Бектур аганы кыйнагансың. Сен болсо итиңди тепкенсиң. Тепкен эмесмин. Күчтүү бала экенсиң, күчтүү, э? Күчүн көргөзчү жана күчүн. Охо. Ке кол көрөшөбүз.
Эмне болду азыр? А? Эмне болуп калдык? Сиз болуп калдыңыз. Мен жеңилип калдымбы? Келди азыр. Мындай түз кой. Мына. 1 2 3. Мындай күчтү кайдан алып атасың? А? Өзүм алам, залга барам. Кайка барам? Залга. Мен суроолорума жооп бересиңби? Ооба. Жооп бере албай калсаң эмне кылабыз? Билбейт экен. Жооп бере албай калсаң бирден кулактан чоюп турайын, э? Эле. А жооп берип калсаң менкин чоюсуң. Сүйлөштүкпү? Ооба. Ак бура дайрасынын узундугу канча? Ош шаарында канча самсакана бар? Көп эле. Бир килограмм ашка канча килограмм көш салынат? Болду. Төрт жолу кулагың чоюнбайбы? А жана жашынакай кыздын аты ким эле сенин классыңдагы? Зейнеп. Зейнеп, э? Зейнеп кандай жүрөт? Жакшы эле жатат. 8 мартта белек кылдыңбы? Ооба. Эмне белек кылдың? Ага эмес, Нагим ага берким. Жашынакай бир бала бар го, жакшы окуган, ким эле аты? Атыбы? Азыр эстей албай атам. Элдияр. Элдияр, э? Элдияр кандай жүрөт? Жакшы эле. Жакшы элеби? Ооба. Салам айт кой менден, э? Самат акаң салам айтты десең? Макул, э? Жакшы оку. Мектебиңдеги классыңдагы баардык балдар кыздарга салам айтып кой, э, Самат байке жакшы окусун деп айтты де, макулбу? Ош кандай? Ош сонун. Эмне ушунту эле айтып коесуңбу, сонун дейли? Жок. Мактанам башпы? Мактанчы. Мен мактанайынбы. Ошто Сулайман тоолор бар. Сулайман тоонун ичинде музей бар. Мен музейдин ичине киргем да. Анын ичи сонун экен. Ошто кандай кызыктуу жерлер бар? Ошто кызыктуу жерлер парк, парк, анан кийин зоопарк. Зоопарк барбы? Зоопаркта кандай жаныбарлар бар? Карышкыр, андан кийин маймыл, андан кийин түлкү. Ошто кандай жемиштер өсөт? Банан. Банан өсөбү ошто? Жок. Кайдан келет банан? Банан болсо көбүнчө ал кандай маймылдар бар жерде өсөт. А кайсы жаныбардан коркосуң? Мен түлкүдөн, андан кийин жирафтан корком. Эми жирафта эмне күнө? Ал чоң да. Самса эмнеден жасалат? Самса көш анан картошка. Көш? Эң күчтүү самсакана кайсыл жер айтчу, ошо жака алып барайынчы биринчи. Бектур билесиң го, тамакты көп жейт. Ошо кафе деп жазып койгон ошо жерде. Кай жерде ал? Жакта. Дегенге караганда алыс окшойт, э? Ооба. Жакыныраак болсо эле деп коймоксуң. Алыста бол. Ал жака машина менен барасызбы? Сенде машина барбы, биз жеткирип койбойсуңбу? Өзүңүздүн машинаңыз бар го, өзүңүз барып алың да машинаңыз менен. Бул жакта жол эрежеси көп сакталбайт экен го, э? Эмнеге? Эмне себептен? Анткени бирин бири менен дос. Дос? А бири бири менен дос болсо эрежени сактабай эле коюшабы, э? Айдай беребү. Сен өтүп кет деп жол берип коет. Мен Бишкекте машинамды калтырып келбедим, бул жака самолет менен келдим да. Анда болсо бизге түшүп алың, азыр алып барып келели. Акчасын канча төлөйм? Мен жеткирип койгондор үчүн. Акчасыныбы? 2 миллион. Жөндүрчү. Ошончо төлөйсүз да? 2 миллион кошо самсакананы бул жерге алып келдире албаймынбы? Коюң, э? Чын? Самса болсо, ал самсакананы эмне көтөрүп келесизби? Колуңуз менен көтөрө албасаңыз кантип келели? Эми 2 миллион берсең адам көтөрө алган адамдар келет да.
көтөрөлгөн эч кандай адам көтөрө албайт. 100 миң адам да болсо көтөрө албайт. Элестетсең 200 миллион сомго мен моо жерге салдырып алып жебейм, ушул жерден чыгарып алып мынтип. Кой, э? Биз ошко келгенде тоз болуптур, э? Кайдан тоз аласың бизди? Жолдон. Жолдон? Кайсы жолдон? Ой. Э, үйдөн дегеним. А, үйдөн, э? Үйүн каякта? О, мындайдан барам, одой эмне кылар? Үйдөн чыккам, мен үй мындай эмеги бар да. Бир дарылар, ошо эмне кылганда бир темирдер калып койгон, цементтер бар. Ошо жака кирип туруп, өтөгө чыгасың, одой эми биз эме үй турат, одой эми кара үй меники. Жок, эми мындай бекер алып кете албайсыңбы? Жок. Эми кичине түш эми? Майл. Тамы барбы? Ой. Тамы барбы? Бар. Канча болот? 100 сом. Жана эле ошентпейсиң мана. А сиз дегенсиз мына баттыңыз да? Жок, бир кишиге 100 сомбу? Бир кишиге 100 сом, эки кишиге миллион сом. 2 миллион сом. Анда Бектурду таштап салалы бул жака эле, э? Анда арзан да берейин эки кишиге да. Эки кишинин ошондо мындай сүйлөшөлүк канчага кеткен табыз? Экөөбүз, Бектурчук экөөбүз. Бектурчук экөөбүздөрдү анда 105 сом. А, мага 100 сом, Бектурга 500 сомбу? Аа, ооба. Тоголок эле бир 100 кылбайлыбы? Ошол да 100. Келе колду. Эмне кылып даярданып турасың? Тоок. А, тоок болчу, э? Э, бир короз сойчу чоңураак эле. Же короз бирөө элеби? Короз бир да көп эле. Короз көп болсо короз деле сойчу эми ушунча Бишкектен келдик. Үчөө. А, үчөөбү? Сонун бирөөсү кете берсин кейип, э? Кичинен сойма. Чоң уруш. Я. Чоң уруш урушат. Эмне чоңун сойгуң келбей атат? Акам урушат акамки. Эмне кылабыз? Эмне кылалы? Ыр жаттайлы. Ыр жаттайлыбы? Кандай ыр жаттайбыз? Солдаттай. Я. Солдаттай. Солдаттай. Төкчү бир. Чачылчу бир. Биз солдаттай басабыз. Биз солдаттай басабыз. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Бөлтүркөндү аралап көрүп калдым мамалап. Капка толгон көздөрүн карап турдум жалдырап. Апа маңа арнап тик-так чийбектин чак ойноп кийип алып кече күн жолдошторум көрсүн деп. Аалам асыл алипе, атамгадан башталат. Адам ата аларды акыл менен башкарат. Ырдап көрчү гана. Ойнотуп бизди жетелеп орутпай бактым бөпөлөк калкалам мен жамалың карызбы сизге зеле кайгымды тарттым тенселип карызан ким бар мен келип жит болгон күнүм эстесем жүрөгүм орутой көнүп. Кыргызстан ардактуу. Менин атам экеним, эне тилим кыргыз тил, билем кымбат экен. Алма пыш, озма түш, тыкынышындыгыдыгыч. Тилеле тан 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 тан. Нуна тан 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 тан. Шүле. Кыргызстандыктар мына бизди көрүп атат, карачы азырчы. Ошолордун бардыгына салам айтчы. Бир ошту бир рекламалачы, бир жакшы рекламалачы. Саламатсыздарбы Кыргызстан оондору? Достор, салам. Ах.